Достор, ушул спринтерди кимге белекке берейин? Эгерде 10 сотук жер, сарай, үйү менен 89 миң долларга ала турган болсоңуздар, ушул 2008 жылкы двускат болгон спринтер белекке берилет. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн аэропорт жакты көздөй келе жатып, Дача Суу айылынан мына Нагима деген магазинден түз кире турган болсоңуздар, сатылып аткан Дача Сууда жашагандардын баардыгы билет экен. Бул Нагима деген магазинден киргенде ушул мына сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчө тарабы 40 метр, пескоблок менен ушундай тосулган. Достор, экиге бөлсөңүздөр деле болот. 10 сотук жери, сарайы, үйү менен кошо экен. Ичин көрсөтөлү. 40ка 25 экен, туурасын ала турган болсок. Бул жерде үй, баардык шарттар бар. Үйдүн ичинде үч бөлмө, электричество келген, суу келген. Анда эмес, азыр сарайларын көрсөтөлү. Мына, достор, ушундай сеновал орун алган. Сеновалдан сырткары бул жака келе турган болсок, мына, достор, бул жагында өзүнчө уй бакканга сарайы бар экен. Мына, достор, үй бул жакта. Сарайдан сырткары да курулуш жүргүзөм десеңиздер, бул жакта кене место бар. Чоң үйгө үй салам десеңиздер деле, курулушка пустой место бар. Андан сырткары жылкы баласын багат экен. Бул жерде бир жылкы, мунун артында өзүнчө, бул жагында өзүнчө. Азыр ичин көрсөтөлү. Мына, достор, сарай кызыл кирпичтен салынган экен, сапаттуу. Үстү сеновал, оң жакта ушундай буюм тайымдарды коюучу жай. Түзөтө турган болсок, ушундай жылкыларга ылайыкталган, сапаттуу болуп салыныптыр. Ичине алты жылкы кирет экен, таза кандуу жылкылар менен. 0504 58 10 10 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, Дача Суудан кенен участогу менен сарай издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.